Кимиңер жооп бересиңер? Биздин кыргыздын желегин, гербти каерлерге илсе болот, каерлерге илсе болбойт? Антимонополия, сиз жооп бересизби же? Конкреттүү түрдө чектөө жок, бир гана жана стандартты сактаса, кайсы жерде колдонууга болот. Футболкага илсе болот да, туурабы? Чектөө жок. Шортагачы? Чектөө жок дедим го. Носкиге да жок, э? Жок, бүгүнкү күндө. Андай болбош керек. Гербти, биздин желегибизди носки кылса болбойт. Болбосо ушул мыйзамды бизге сунуштагыла. А сиздин жообуңузду угуп, мен аябай туура эмес деп мындай бир айткым келет да. Носкиге анча мынча көрүп калып атабыз да. Носкиге биздин желекти, биздин гербти койсо болбойт. Даже если биздин сборный команда чет өлкөгө олимпиадага барган кезде дагы футболка, шорта, спортивный формасында болот, бирок носкиге болбойт, ал носки. Эгер бул мыйзам каралбаган болсо, сунуштаңыздар, биз колдоп берелик. Себеби бул биздин эң ыйык нерселерибиздин бири, биздин гербибиз менен желегибиз.